Assalamualaikum dostlar. İzmir'demin hazır. İzmir bu Türkiye'nin en bayırkı eski şehirlerinden biri hesaplanır. Yani İzmir'in Borborundan sentrinden 83 km alыс yerde bir Seljuk degen kişinekay rayonunda eski antichni город var, Efes degen. Ошол жерге баратам. Efesке барыш үчүн бул жерде минибустардын конечный остановкасы бар экен. Ушул жерден барсаңар болот экен. Жөө барганга болбойт, себеби алыс экен. Бул жак болсо Иона бөлүмү. Ушул жерден кетет экен минибустар. Аке биз дагы чыгып атабыз. Буюрса Efes. Efes'e geldim. Bu yerde eski amfiteyatr, anan çağırdığın eski kalıkları tonun başında olsa Meryem Ene'nin çirkövesi varken, girişinde mınday bazarçık varken, suvenir, baş giyim, joğuluk, alıp kesene olup tamam açılan yerler varken bir anda solcak olacak dediğinde restoran, kafeler, gladiatorların suvenirler. Muzey kart bolsa очередке карабай өтүп кетесиң. Мынакей музей карт алам дегендер, билет алам дегендерге очеред. Мен картымын срогу бүтүптүр. Жаңы алдым бүгүн 60 лирага дагы. 21.07.2021'e çeyin. Efes'in girişi şu yerde başlarken buradaki amfiteyatr görünüp başladı. Amfiteyatrın başlalışı. Şapkasız gelbеш керек екен бұл жаққа. Крем алып алыш керек екен. А то вообще қап-қара болып күйіп қалды. Улицы стояли 4 писателя Евангелия: Марк, Лука, Иоанн, Матвей, которые украшали эту улицу, Портовую улицу. С правой стороны это гимназия. Amfiteyatrın içi bu. Rim imperiyasının uçuruna vurulan iken bu yerde gladiatorluk görüşler şu yerde bulgan iken 25.000 adam odadı. Canan görünüşü. Mınakey бұл жер dünyanın keremetlerinin қатарына girgen жер.
Ben de gördüm onu. Бұл жер болса içki görünüşken. Gün aябай ыстық, ел көп. Çarşap қалдым. Süйлөгім келбей эле жөн тартып атам. 55 lira eкен бұл жаққа кириш. Музей карта өтпөйт экен. Yamaç evleri деп коет экен. Рим империясы учурунда бұл жерде жалаң байлар жашаган экен. Азыр болсо мынакей мышыктар жашап атат. Геракл kapısı дейт экен. Геракл эшиги. Olsa türme bolgan okşayt. Eң üstüne geldim. Бұл жақта дағы bir кичинекей амфитеатр бар екен. Ошол менен ылдыйга түшөбүз дагы Мария мененин чиркөөсүнө барабыз. Мынакей ушул жерде экен амфитеатр. Eң акыркы көрө турган жер калды. Мария мене чиркөөсү бул жакта экен. Мария мене чиркөөсү ушул жер экен. Толук абалда сакталып калбаптыр, бузулуп кетиптир азыр. İçinden görürüm. Бұл жер болса чиркөөнүн ичи. Рим империясы учурунда бұл жер Кудайды төрөгөн эне деп айтылат келе. Алардын ишениминде Иса пайгамбар Кудайды эсептешкен. İzmir'in tarixi аябай эски экен. Биздин заманга чейин 8000 жыл мурун ушул жерде эң биринчи адамдар отурукташып жашашты башташкан экен. Кийинчерээк бул жерде Рим империясы жана андан кийин Византия империясы, андан кийин болсо Селжуклу Түрк империясы өкүмү сүргөн экен. Кийин Осман империясы, андан кийин болсо Түркиянын курамына азыркы Измир шаары. Чепке кириш ушул жерден башталат экен. Мынакей бул жактан. Азыр чепте реставрация иштери жүрүп атат экен. Мынакей ишчилер иштеп атышат. Bu monogramlarda 100
Justinian ve Theodora'nın yapmış olduğu finansal yardımı buraya gösteriyor. Şimdi Бул жердеги мына дубалдардагы тешиктерге эритилген темирлерди коюшат эле, себеби мындай азыркы тил менен айтканда мындай украшенияларды элиш үчүн дубалдарга ошолорду колдонот экен эле. Бул жакта болсо бир түрк гид жүрөт, жанындагылар армяндар экен, ошолорго айтып берип, ошонун угуп историясын мен дагы билип алып атам. Бул жерлер болсо Ион бөлүмү деп айтылат экен. Иса пайгамбар апасыны Марьям энени ошол өзүнүн хавариси Ион деген жаш жигитке кошуп берген экен. Ошондо ал жигит Марьям эне менен ушул жерге качып келип, ушул жерге отурукташат экен. Ушул жерде жашап, ушул жерде өзүнүн инжилин жазып, ушул жерде динин таратып, ушул жерде каза болгон экен. Азыр бул жерден бир аз алыста, тоонун чокусунда акыркы 9 жылыны Марьям эне ошол жерде өткөргөн деп айтылат экен. Азыр ошол жака барабыз. Бул жер болсо ошол Иондун мөрүзөсү экен. Византия империясы учурунда дин аябай христиан дини өркүндөгөн учурунда бул жерлер христиандардын келип зыярат кыла турган ыйык жери болуп эсептелген экен. Кийин болсо элдер Ионду жанагынтип эскеришип, ушул жерге базилика курдурган экен, мөрүзөсүнүн жанына. Şimdi biz Vakfısane'ye geliyoruz. Bu Vakfısane milattan önce sonra Бул жерде болсо христиандар крещениясы болот экен эле. Могул жерден кирет экен эле. Бул жерге суу толот экен, сууга чогуп, мындай тумчугуп, анан кийин бияктан чыгып кетишет экен эле. Бул жер болсо Аясулук деген чоку деп айтылат экен дагы. Ошол чокунун эң бийик жери экен могул чеп курулган жер. Бул жерде болсо ошол Иса пайгамбардын жардамчысы Ион деген жигит ушул жерде инжилин жазып, ушул жерде дуа кылган экен. Ошонун атына курулган ичинде бир килисе деп коет, түркчө чиркөө бар экен. Кийинки бул азыркы мунун көрүнүшүн Селжуклу Осман империясы учурунда Селжуклулар тарабынан курулган экен. Мону тегелеп дубалдар менен тосулган экен. Кириши чептин ичине. Мынакей Иондун чиркөөсү. Бул жерде түрктөр Селжук империясы басып алгандан кийин бул жерде мечитке айландырган экен. Азыр болсо жанындагы кичинекей мунарасы менен мечиттин урайын деген эски имараты калган. Биз мусулмандар үчүн Мекке, Медина кандай ыйык деп эсептесек, ошол Византия империясы учурундагы христиандар үчүн ушул жерлер азыркыдай биз Меккени, Мединаны ыйык дегенде ыйык жерлер болуп эсептелген экен. Ушул жерде жазылган экен Инжилдагы Ион деген Иса пайгамбардын жардамчысы. Бул мечит болсо 1375 жылы Айдын ооллары бейлигинин бейи Иса бей деген бейдин уру башчысынын тарабынан курулган экен. Стили болсо эски Эмеви жана Селжук стилинде курулган экен мечиттер. Осман империясынын стили башкача, азыркы мечиттер, Түркиядагы мечиттер Осман стилиндеги мечиттер. Бул болсо эски Селжук Эмеви стилинде курулган мечиттер экен. Мечиттин киришине келдим. İçi son aybay çoğun eкен. Korosu da meçitten içken.
Бул жерде болсо ар кайсы тилдерде ислам дини жөнүндө жана ушул жердин тарыхы жөнүндө китептер, кичинекей журналдар бар экен. Бул жерде болсо Осман түрк жазуулары бар экен. Мындай таштарды негизи Түркияда эскиден мазарларга коюшкан. Не деп жазылган бирок билбейм. Эфести кыдырып чыктым, буюрса баарына. Бир гана тоонун чокусунда, тоонун башында Мариям эненин акыркы 9 жыл ошол жерде жашап, ошол жерде ибадат кылган бир чиркөөсү бар экен. Ошол жерге гана чыкпадым. Себеби алыс экен, 10 километрдей басыш керек экен. Калган жерлерин көрүп чыктым. Буюрса эми Куш атасына барам. Ошол жактан көрүшкөнчө.